Биз турган Дөңбулак айыл өкмөтү бул жердеги жергиликтүү жашоочулардын баары короосунан чыккан таштандыларды дал ушул өзгөн каналынын жээгине мыйзамсыз төгүп келишкен. Ал үчүн Ош облустук, өзгөн райондук ЭКТ инспекциясынын өкүлдөрү таштандыларды бул жерге төгүлбөсүн деген каттарды жергиликтүү айыл өкмөттөргө тийиштүү кызматтарга жолдогон. Бирок жолдонгон каттын бир да иши азыркы чейин аткарылган эмес. 115-ci статьясында айыл өкмөт гана чара колдонот деп койгон да. Биз чара колдоно албайбыз. Ошо таштан таштагандарга, жерге таштан таштагандарга биз айыл өкмөттөргө кат жазабыз, алып кармаса биз чара колдонобуз. Эми иретке салды. Салгандан кийин эл түшүнбөстөн кайра эле кайсы күнү төгөт белгисиз болуп төгүп коюп атат. Мындай терс көрүнүштөргө бөгөт коюп башалама таштанды ыргыткан жарандарды мыйзам чегинде айыл өкмөт гана жазалай алат. Бирок бул ишке ашпай келет. Дөңбулак айыл өкмөтүнүн башчысы жыл сайын 2-3 ирет өзгөн каналы тазаланарын айтып, ага карабай белгисиз жактар тыюу салынган жерлерге тиричилик калдыктарын төгүп кетишет дейт. Каттардын жолуна өзүбүздүн айыл башчыга анан тазалыкка айыл башчыга эскертүү тазалыкка сөгүш бердик. Эми биздин элдер алып келип төгүп аткан жок да муну. Сырттан келип төгүп атат деп атпаймынбы? Азыр мына каналды айтып атасыздар. Канал Остун балансында коргоо зонасы бар. Өзүбүздүн жер тазалык күнүгө убагында тазалап атат. Ал эми ушул эле айыл өкмөткө караган таштак участкасында өлүш жерлерге өлгөн малдын калдыктарын таштап кетишкен. Мындай абал эртең эле жаз келип, күн жылыса, айдоо иштерине тоскоолдук жаратып, адамдардын ден соолугуна зыян тийгизиши мүмкүн экени адистер тарабынан айтылды. Бул жер өзү өлүш жер, шала келе турган жер, күрүч келе турган. Шаардын тургундары эгет, эми өздөрү өлүп таштап кетип атышат да. Ушуну көрүнүп жаман көрүштөр көп болуп атат. Элге түшүндүрүү иштери аз болуп атат айыл өкмөт тарабынан жана ушу шаар мэрия тарабынан эч кандай мындай кайдыгерлик болуп аткан мамиле болуп атат да. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен эгин талаадагы мындай жагымсыз көрүнүштөрдү тез арада тазалоо иши өзгөн шаардык мэриясына жүктөлдү. Райондун дагы ветеринариясы бар, баардыгына кат бергенбиз аларга дагы. Мына малдын өлүктөрүн таштатпагыла, көзөмөлдөгүлө деп. Андан кийинки текшерүү өзгөндүн борборундагы от каналардын биринде жүргүзүлдү. Барган учурда андан чыккан түтүн абаны булгап, дем алууга терс таасирин тийгизип жаткандыгы байкалды. Анткени жалбырак менен турмуш тиричилик калдыктарын аралаштырып, от жагып жатышат. Мындан улам аталган ишканага 28 000 сом айып салынды. Учурда экологияны таза сактоо жана абанын булганышын алдын алуу жана түшүндүрүү максатында Кыргызстандын анын ичинде Ош облусунун бардык аймагында атайын иш-чаралар башталды. Текшерүү иштери эртең Кара Суу районунда уланат. РТШ Нурбек уулу Уран Адишев, ЛТР Ош.